Вот спецназ, походу, работает. За Джумалиевым пришли. Кубанычбек Жумалиевке тиешелүү мүлктөргө тинтүү иши жүрүүдө. Татан жана Гоин соода борборлорунда, ошондой эле Кубанычбек Жумалиев атындагы университетте тинтүү иштери жүргүзүлүп жатат. Бул тууралуу коопсуздук күчтөрүнүн кызматкерлери билдиришти. Маалыматка ылайык, учурда Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынын ыкчам тергөө топтору Татан жана Гоин соода борборлорунда жана Эл аралык инновациялык технологиялар университетинде тинтүү иштери жүрүп жатат. Вот спецназ, походу, работает. За Джумалиевым пришли.